Чоң рахмат. Этникалык кыргыздарды Кыргызстандын жогорку окуу жайларына кабыл алуунун экинчи туру башталды. Билим берүү жана илим министрлигинин маалыматы боюнча биринчи турда өзбекстандык кыргыздардан 21 абитуриент сынакка катышып, босого баллдан 4 гана өткөн экен. Этникалык кыргыздардын тарыхый мекенинде билим алуусу боюнча түзүлгөн шарттар туурасында биз бүгүн арай көз чарай олтуруп талкуулайбыз. Эгер сиз дагы ушул маселеге үн кошуп, сунуш пикир айтам десеңиз 31 61 63 номерине чалсаңыз болот. Бишкектин коду 312 31 61 63. Ошондой эле бүгүнкү талкуубузду сиздер Азаттык чекит KG сайтынан онлайн түрүндө дагы көрсөңүздөр болот. Эмесе катышуучуларды тааныштыра кетейин. Билим берүү жана илим министрлигинин баш кадиси Айдай Осмоналиева, эмгек, жумуштуулук жана миграция министрлигинин кайрылмаандар боюнча иштеген башкармалыктын башчысы Майрамбек Бейшенов, жергиталдык жазуучу, Кыргызстанда жашаган Аким Кожоев жана билим берүү ошондой эле этникалык кайрылмаандардын бириккен кыргыз коомунун президенти Барно Эшаматова катышууда. Студияга кош келипсиздер, коноктор. Алгач Айдай, сизден баштайм. Мына экинчи туру башталган экен. Биринчисинде дээрлик 90% ушул сиздер тарабынан түзүлгөн тесттен өтпөй калган дейт. Анан негизи эле өкмөт тарабынан алардын Кыргызстанга келип окуусуна кандай шарттар түзүлгөн? Негизи Кыргыз Республикасынын президентинин чет өлкөлөрдө жашап жаткан мекендештерге билим берүү жана улуттук маданият маселелеринде колдоо көрсөтүү боюнча чаралар жөнүндө жарлыгын аткарууда. Чет өлкөлөрдө жашап жаткан этностук кыргыздардын билим алууга укуктарын жана эркиндиктерин камсыз кылуу, ошондой эле улуттук маданияттын андан ары өркүндөтүү максатында Кыргыз Республикасынын токтому бар. Ал токтомго ылайык билим берүү министрлиги менен жылына 75 бюджеттик орун бөлүнүп берилет жалпы этникалык кыргыздар үчүн. Жалпысынан канча деп эсептелинет? Маалымат барбы сиздерде сыртта жашаган, ушу билим алууга муктаж болгон жарандар? Андай сан жок болсо, анда мисалы ушул тестти жөнөкөй эле өткөнгө карабай, өзбекстандык кыргыздардын жогоруда да айтып келдим, 21 абитуриенттен 4 гана өткөн экен да. Анан босого балдан эмнеге өтпөй калып атат? Бул тест аябай татаал түзүлүп калып атабы аларга? Себептерин эмнеден көрүп атасыздар? Негизги себептеринин бири болуп, бул деген ошол өлкөдө биздин тил грамматикасы окулбагандыктан деп ойлойбуз. Бирок былтыр тесттер быйылкыга караганда оорураак болгон, бир нече пайызга. Ага карабастан былтыркы катышуучулардын саны да көп болгон. Быйылкы катышуучулардын саны аз, анан көпчүлүгү эле бул 70% медициналык жака тапшырышты да, медициналык тармакка. Эгерде 21 адам катышса, анын 12си медициналык эмеге тармакка Катышууну каалагандар, катышууну каалашты дагы, алардын 4 гана өтмөк негизинен. Бирок алар ошондон 8 автоматически булар куламак да. Ошого карабастан булар бир гана багытка берип жатышты. Демек 4 эле орун берилген турбайбы бул тармакка? Бизде угарманыбыз бар, саламатсызбы? Сизди угуп атабыз. Пикириңизди кыскараак айта берсеңиз. Саламатсыздарбы? Угуп атабыз сизди. Азыркы эле мынау силердин айтып аткан сөзүңөрдүн башталышында мынтип айтыңар, тесттен өтпөй калды бир тобу деп. Эми Октябрь революциясы башталганда азыркы академиктердин көбүнүн тиги билими жок болчу. Ошондо Совет өкмөтү аларга аябай жакшы жеңилдик берген. Себеби нар жагында даремети бар балдар окуу процессинде оңдоп кетишет. Себеби Памирдин, Мургаптын, Тажикстандагы, Өзбекстандагы кыргыздардын акыбалын көрүп турасыңар. Анан өтпөй калды деп берден мыкчыйып биздин министерство ошентпей, аларга атайын иштелип чыккан критерий менен жеңилдик бериш керек. Паспорттарын ала албай жүрүшөт ал кезге чейин. Анан окуу жайынан өтпөй калды деп берден чилистен бол, бирдемени билген бол, министерствонун атынан сүйлөшүп атат. Аларга кандай жеңилдиктер атайын ойлонуштурулган бир маселе менен
каралганбы, каралган эмеспи? Чоң рахмат сурооңузга. Айдай айым, ушундай бир критерийлер эске алынганбы? Мисалы грамматикадан кыйналып атса, балким ошол жагын караштырыш керектир. Албетте ал жанын баардыгын эске алынган. Быйылкы тесттер 9-класстын программасы менен даярдалган. Толук 11-класс эмес, 9-класстын программасы менен даярдалган. Атайын этникалык кыргыздар үчүн. Мисалы ушул Өзбекстандан, Тажикстандан көчүп келген жарандарыбыз, мекендештерибиз дагы биякта отурушат. Барну айым, негизи Кыргызстанга келип окууну каалагандар көппү? Анан негизги эле ушул проблемалар эмне болуп атат? Бул жака келип окууну каалашса, бирок окуп өтө албай калып атса, негизги маселе эмнеде дейсиз? Негизги маселе билим жагын аябай көйгөй көп да. Бизде деген тил боюнча латын тилинде окутулат Өзбекстанда. Анан келип эле кыргыз тилин өздөштүрүш өтө татаал да. Анан тамгалардан аябай айырмасы болот. Программалар таптакыр бөлөк. Ошон үчүн кыргыздарга аябай жеңилдиктер жагын иштеп чыгыш керек да. Мен бул боюнча аябай көп кайрылдым, айттым. Кандай жеңилдиктерди сунуштайт элеңиз мисалы? Жеңилдиктер Өзбекстан менен мамилени аябай бекемдеш керек. Анан кыргыз тилинде дисктерди, кыргыз тилинде программаларды, китептерди жеткириш керек. Ал жакта кыргыз класстар, кыргыз мектептер бар. Айыл жергелеринде көбүрөөк кыргыз мектептер бар. Ошолорго жеткирип программаларды өздөштүргөнгө жардам берсек, абдан чоң милдетти аткардык деп ойлойбуз да. Анан келген кыргыздар чын айтканда программаны таптакыр билбейт. Мен көп жүрдүм абитуриенттер менен чогуучу. Балким ошол жакта бир алдын ала даярдоо, окууга тапшырганга чейин ушундай бир иштер жүргүзүш керектир. Аябай ошондой иштер жүргүзүлсө, абитуриенттер 4 деле бала өттү эмес, 90-80% өтөт деп ойлойм да. Анан кыргыз тилинде окуганга, кыргыз тилине үйрөнгөнгө аябай муктач алар. Мисалы мен деле сайыз малында келип окугам. Мен деле өзбек тилинде окуп келип кыйналганмын негизи. Программаны өздөштүрө албаганмын. Биринчи курста таптакыр кыйынчылыктар болгон да, бирок менин курдаштарым колдоп, декандарыбыз аябай жардам берип, сайыз малында аябай бизге көп көңүл бурган да. Ошол жагын карасак, жаңы келген балдарды көмөктөссөк, тил жагынан көбүрөөк жардам берсек, Кудай буйрса, алардын да Мисалы быйылкы түзүлгөн тест менен тааныштыңызбы? Аябай татаал бекен алар үчүн? Быйылгы тест менен таанышканымдын себеби мен өзүмдүн кызым дагы окууга өттү да, бирок шаарда окуп, шаарда өздөштүргөн үчүн ал жакшы баалар менен бүткөн үчүн ал өз күчү менен 4 вузга өттү, бирок биз өзүбүз Ататүрктү тандадык. Мен ушундай балдардын билимге муктаждыгын мен күнү түнү биргемин ошол элдер мененчи. Бизде угарманыбыз бар. Саламатсызбы? Сизди угуп атабыз. Саламатсыздарбы, Таллай Бишкектен. Мен чындыгында жогорудагы студияга чалган аксакалга кошулат элем. Чындыгында булардын эми окуу шартын билбейм, бирок турмуш шартын телевизордон көрсөтүлүп атат, абдан катаал экен. Анан ошондой орун берилгенден кийин буларды ар тараптуу колдоп эле ушул жок дегенде жартылайынан көбүн өткөрүп койсо, анан билимдүү болуп өзүнүн жерине ора, бул жерде болобу, ушул өзүнүн жердештерине болобу кереги тиет эле го деп ойлойм да, биринчиден. Анан экинчиден ойлоп атам да, бул жерде дагы өтпөй калды деп туруп, анан жанагы квотанын баары тең берилип атпайбы? Ошонун калган тиги орундардагы майлуу сүттү баягы эле тааныш билиш чоңдордун балдары келип ушулардын квотасынын ордуна келип отуруп калып атабы деген да пикир бар да. Рахмат. Чоң рахмат. Айдайым, ушул жагда көзөмөлдөнө, мисалы Өзбекстанда жашаган кыргыздардан 30 орун көбүрөөк ошол басымдуу бөлүк ошол жака берилет деп айтылды да. Анан негизинен эми 75 орунду кантип толуктайсыздар? Ушундай майлуу сүттүү тааныш тонуштар кирип калбайбы деген кооптонуулар бар экен да. Тааныштардын кирүүсү мүмкүн эмес. Ал деген жалаң гана этникалык кыргыздар үчүн бөлүнгөн квота. Аны эгерде бизди текшерүүлөр жүргүзгөндө, бизде жылына текшерүүлөр болуп турат прокуратура тарабынан, ГКНБ тарабынан. Анын баары тең эсепке алынат. Ал орундарга биз, например, башка улуттун этникалык кыргыз эмес улут же кыргыздын жаранын
киргизүүгө эч кандай мүмкүнчүлүк жок. Мисалы жогоруда айттыңыз да, ошо медициналык тармакта көбүрөөк каалап атышат депчи, балким ошол өтүп окуп кете ала турган багыттарды маалымат берип түшүндүрүү иштерин жүргүзүш керектир. Андай түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп турат. Ал биринчиден биз жылдын башында эле ар бир ошо мамлекетте, чет өлкөлүк мамлекетте жайгашкан биздин элчиликке кат жөнөтүлөт. Жылдын башында эле квоталар бөлүнгөндө эле кайсы тармактардан эмне, кайсы кесиптер бар экенин тууралуу. Жана биз элчиликтен суранабыз ал маалыматты биздин ошо этникалык кыргыздарга жеткирип беришсе депчи. Угарманыбыз бар, саламатсызбы? Саламатсыздар. Мен экинчи жолу чалып атам. Угуп атабыз сизди. Мисалы үчүн азыр бул маселе козголуп атат, айтылып атат. Бирок мындай бир боороруп кайрылмандар деген программанын жоктугу. Министриңердин ал иши чачынан көп болуп атат. Жанагы бийликтегилердин ал байлыктан башка иши жок болуп атат. Ушул жерге бир боорукер окумуштуулардан, гумандуу принциптеги кыргыз элинин тагдырын ойлогон кишилерден турган комиссия түзүп туруп, 4 орун эле өттү. Биз ушундай чилистенбиз, алар билбейт экен дебей, Памирге барып жашап келгенди элестетип туруп, анан буларга жеңилдик түшүш керек. Чоң рахмат байланышка чыкканыңызга. Чын эле аябай күйүп чалып атасыз. Бул жерде ушул кайрылмандар боюнча иштеген дагы министрликтин башкармалыктын башчысы отурат, Майрамбек мырза. Негизи ушундай бир сунуштар болобу? Анан Памирге барып келип атасыздар, мисалы Ооганстанда жашаган кыргыздардын акыбалы, ошол эле Өзбекстан, Тажикстандагылардын оңой эмес шартта жашагандар да жок эмес. Комиссия түзүп, ушу кандай бир тест жеңилдетүү же биргелешип иштешүү жагын карап атасыздарбы? Саламатсыздар. Эме боюнча, этникалык кыргыздар боюнча биздин министрлигибиз иштеп атат. Анан силер билгендей эле 2008 жылда госпрограмма кайрылман деген бүтүп калган. Азыркы убакта госпрограмма кайрылман деген 2015-2020 жылга чейин иштелип чыгып, азыр министерстводон, анан гражданский обществодон деп коебуз, ошол жерден талкууну өтүп атат. Анан буюрса бул жылда кабыл алынат. Ошол жерде да этникалык кыргыздар билим алуу, анан ишке орноштурууга пенсия, анан жөлөк пул төлөп алуу, ошол боюнча бүт баардыгы иштелип, анан киргизилип, ушул программа күчкө кирсе, ошондон кийин бир эмелер болот да. Анан бирок сиз айткандай эле баягы билим берүү боюнча, биздин маалымат боюнча жогорку окуу жайларында где-то 350 адам азыр окуп атышат да. Анан биздин билим берүү менен министрлик менен биз тыгыз иштеп атабыз. Баягы бизде мыйзамда бар, постановленияларда бар, ошол боюнча да иш алып барып атабыз. Анан Бул 150 деген, кечирип коюңуз, 150 деген мамлекеттик 150 эмес, 150. 350. Бул деген ушул мамлекеттик бөлүнгөн гранттык эсептен келип окуп аткандар да? Баягы квота 75, жыл сайын 75 орун берилип атпайбы квота менен, ошол боюнча где-то 350 адам бизде этникалык кыргыздар окуп атышат да азыркы убакта. Анан дагы бир айтып кете турган нерсе, бул жарандык коомдук представительдер отурат, мына Борно, анан Аким мырза. Аким мырза, анан дагы бизде министрликтин астында бир коомдук кеңеш ачылган, этникалык кыргыздардын мүчөлөрү 25 мүчө бар да. Ар бир тараптан, Өзбекстандан келгенде, Тажикстандан келгенде, ошолор ошондой проблемаларды, эмелерди талкуулоого кылып, ошолорду чыгарып, ошол маселелерди чечүүгө кандай эмелер кылса болот, кандай эме болсо, ошолор ошондой бизде площадкабыз бар да негизичи. Угармандардын эсине сала кетейин, биз этникалык кыргыздардын Кыргызстандагы билим алуусу, түзүлгөн шарттар боюнча сөз кылып атабыз. Талкууга билим берүү жана илим министрлигинин баш кадиси Айдай Осмоналиева, эмгек, жумуштуулук жана миграция министрлигинин кайрылмандар боюнча иштеген башкармалыктын башчысы Майрамбек Бейшенов жана жергиликтик жазуучу, Кыргызстанда жашаган Аким Кожоев, Барно Эшаматова, этникалык кайрылман кыргыздардын бириккен кыргыз коомунун президенти катышууда. Талкууну мен Кангүл Элкеева алып баруудамын. Аким мырза, негизи эле ушул Кыргызстанга келип окууну каалаган туугандарыбыз көппү? Анан сиз
сиздер тараптан кандай проблемалар, кандай тоскоолдуктарды сезип атасыздар? Мен Жергетал жөнүндө айтып кетейин. Биринчи, Жергеталда негизи 40 миңге жакын кыргыз жашайт. Анан ошондо 59 мектеп бар. 59 мектептин 22 мектеп таза кыргыз мектеп, 23 мектеп аралаш мектеп. 7 миң кыргыз окуучу бар. Мен биринчи квота жөнүндө айтып кетейин. Баягы Өзбекстанда кандай болуп жатканын бир күнү угуп атам. Анан негизи Тажикстанда тестирлөө боюнча неме болбойт, экзамен алынбайт. Ошол биздин Жергеталдагы өзүбүздүн мугалимдер экзамен алат экен. Бирок ал жерде мен көп жылдан бери эле угуп келатам. Өтүп келген студенттерден, балдардан калыстык болуп жатат да. Көбүнчө баягы сиздер айткан майлуустуу жерлерге, престиждүү окууларга, мисалы мединститут же экономика же юридикага баягы тааныш билиштердин байлардын балдары өтүп атат. Мен бир фактын айтып кетейин. Мындан 3 жыл мурда 4 жыл болуп калыптыр. Мен иним Арабаев университетине ошол жактан бюджетке тапшырайын деп барган экен экзаменга. Ошол тапшырганда дейт, мен өтпөй калдым дейт. Анан мен ошол немеге 2 орун бөлүнгөн экен, 1 орун бөлүнгөн экен. Бир кыргызчаны жакшы билбеген эле бир бала өтүп кетти дейт. Анын паспортун карап көргөнүм жок дейт, бирок ошол англис тилге өтүп келди дейт. Мындай фактылар көп эле болуп атат. Мисалда мединститутка дагы угуп атабыз, башка эле бир улуттагы немелер келип атат экен деген. Сиздердин өзүңүздөрдүн азаттыкта бул маселе боюнча сөз козгогонуна, ушу Кыргызстандан эле этникалык кыргыз деп бир студентти өткөзгөн экен. Бул сиздерде жакшы талкуу болгон ушул боюнча. Анан ошого мен сунушум быйыл эми кеч болуп калды. Өзбекстандагы сыяктуу эле ошол тестирлөө менен экзамен алынса, анан талап катуу коюлса, бияктан атайын азиздер барса жакшы болот. Баягы ошол экзамен алып жатканда видео байкоо жүргүзүп же башка ушундай бир неме болуш керек да. Көзөмөл болуш керек. Эмнеге Өзбекстан, Тажикстанда бизде билимдүү балдар көп Жергеталда. Ошол билимдүү балдар көбүнчө келбей атат. Дагы бир маселени айтып кетейин. Анан келип биякта окуган студенттер да көп барбай калып атышат да. Биякта 5 жыл бүткөндөн кийин көп Кыргызстандын жарандыгын алып калып атат. Ошондуктан бизден адистер, педагогика боюнча, башка адистер боюнча да жок болуп атат. Ошолорго талаптандырыш керек. Ата-энесине, студенттерге ошол маселени мисалы көтөрүп, ошо окууга өтүп жатканда сөзсүз 5 жылдан кийин келип кайра өзүңөрдүн жериңе иштейсиңер деген бир талап коюш керек да. Себеби ал жакта дагы адистер жетишсиз да турабы ошон үчүн. Адистер аябай жетишсиз болуп атат. Ошол көп студенттердин көбү бияка келип калып кетип атат да. Гранттык эсепте 75 орунга сиздерге тест өтпөйбү демек Тажикстанда? Бизге жок, бизде ошол Жергеталда өзүбүздүн мугалимдер, Жергетал мугапта өзүбүздүн мугалимдер экзамен алып атат да. Ошон үчүн көбүнчө калыстык болуп. Анан дагы бир оор маселе бар, бизде китеп маселеси. Мен өткөн жылдын ноябрь айында барып көрүп келдим өзүм мектептерди. Кээ бир мектептерде, негизи бар эле мектептерде китеп жок, такыр китеп жок. Мугалимдерде эскирген болуп, кайсы жылдары барган китептер бар, окуучуларда китеп жок. Ошол мугалим айтып бергенди конспектлеп, ошону менен жазат экен да. Негизи кыргыз тилинин грамматикасын, негизи тилди жоголуп аткан себеби биринчи ошол болуп атат да. Бияктан буга биз көбүнчө эми ачык эле айтыш керек. Биздин өзүбүз кыргыз мамлекетте күнөөлүү. Мисалы мен өткөн жыл ноябрда келип, Жергеталда акыбалды көргөндөн кийин бияк түз эле келип министрликке кайрылгам. Кайрылсам 1 жыл болуп калды деген, аны биз китеп бөлгөнбүз. 13 миң китеп бөлүнгөн экен. Негизи кыргыз тил адабият. Анан немеге өткөрүлүп берилиптир. Тышкы иштер министрлигине. Алар өздөрүнүн мойнуна алыптыр. Жарым-жартылай дипломатиялык жол менен, почта аркылуу, анан чек ара кызматы аркылуу биз жеткизип беребиз деп. Бирок ошол мен ноябрда кайрылгам, ошондон бери мага жооп жок. Негизинен ушул чечип беришпей атат да. Китеп маселесине, сиз айткан маселеге да биз кайрылууга аракет кылабыз. Негизинен адабияттарды жеткирүү маселеси, жетпей калган маселе боюнча. Ушул Кыргызстанга келип окуп билим алууну каалаган жаштар көппү Жергеталдан келип? Жаштар аябай көп болуп атат. Бирок келгендер көп билимдер начар болгон. Тиякта мектепте, орто мектепте начар бүтүшүп атышат. Ошол биринчи себеби китеп маселеси. Кечээ дагы 2 күн болду, бир мугалим менен сүйлөшүп калдым. Ошол Жергеталдан келген экен. Бизде дейт китеп бар болгон себептүү азыр биздин районо дейт, билим берүү бөлүм башчысы. Ошол тажик китептерди мажбурлап физика, мисалы математика, так илимдер боюнча тажик китептерди окутасыңар деп, которуп окутасыңар деп бизди мажбур кылып атат дейт. Мындай кыла берсек дейт, биздин балдарыбыздын келечеги биз тажиктешип кетет, тилибиз жоголот. Анан элдин негизи көчкөн себеби ушул болуп атат да. Келечекте
биз кыргыз катары жоголуп кетишибиз мүмкүн деген неме менен азыр элдин көчкөндөрдүн саны мурдагы жарандык согуш жылдары 90 жылдарда дагы көп болуп атат. Экономикалык себептен эмес, бул азыр ушул башка себеп болуп атат да, тил маселеси болуп атат. Улут катары жоголуп кетүү коркунуч турат да жеге талда азыр. Угарманыбыз бар, саламатсызбы? Сизди угуп атабыз. Саламатсыздар. Алло. Сизди угуп атабыз. Пикириңизди кыскараак айтып бериңиз. О, жанагыраки мен алдагы министерствонун бөлүм башчысы отурбайбы? Алло. Ушуга Айта бериңиз, сиз телефонду угуңуз, радиону суроо акырын. бергим келип атат да. Республиканын жанагы бюджетине атайын жана кыргыздарга Мургаптагы, Жергеталдагы, тетиги аркы Афганистандагы, Өзбекстандагы кыргыздарга жардам бериш үчүн акча бөлдүрүш керек. Көп болсо 50 миллион, 100 миллион сом бөлүнөр, ошо эркини бөлдүрүш керек. Бул биринчиси. Ага аксакал айтты го, тиги кыргыздардын кыргыз катары жоюлуп кетүү коркунучу туруп атат деп. Айта бериңиз. Эми могу алдагы министрдеги бөлүм башчысы келип алып, кыргыз тилин билбейт экен азыр. Эмне деп айткан оюн биз түшүнгөн жокпуз. Чоң рахмат, байланышка чыгыңыз. Кантип ушул тиги кыргыздын кызыкчылыгын колдойт? Пикириңизге рахмат, бизге байланышка чыкканыңыз үчүн. Айдай айым, ушул жогоруда угармандын пикирине айтып, анан негизи эле эмнеге көңүл буруш керек Кыргызстанда келип окууну каалаган биздин этникалык туугандар? Негизинен алар кайсы кесипти тандап алса, ошол кесип боюнча предметтерди жакшыраак билүүгө аракет кылыш керек. Бул эгерде математикадан болсо математика илим, так илимдерин, физикадан болсо физикаларды биз жалаң эле кыргыз тилин же орус тилин билсин, сөзсүз түрдө ошону билсин деген талап жок бизде. Мисалы үчүн ошол эле тилдер боюнча бизде тестте 7 эле балл каралат, ал деген жанагы пороговый балл деп коет. 30 суроо берилет негизи. 30 суроонун ичинен 10 суроо 7 гана балл менен өтүшөт да. Башка предметтерден 14 балл алыш керек. Анан жана жергеталдык Тажикстандык кыргыздарга эмнеге тест өткөрүлбөй калган? Анткенин себеби бизде деген Өзбекстан Республикасы менен 1998-жылдан баштап бир тараптуу байланыштар үзүлгөн. Башка мамлекеттерде жашап жаткан этникалык кыргыздардын мамлекеттери менен бизде келишимдер бар. Ал келишимдердин негизинде ошол мамлекеттин билим берүү министрлиги ошондой тесттерди, экзамендерди өткөрүп, алар бизге жөнөтүп, жолдомо жөнөтүшөт. Бирок алар да жана 75 орундун ичине кирет, э? Ооба, ал 75 орун ар бир өлкөгө берилет да. Кандайдыр берсем. Барно айым, негизи эле сиздин сунуштарыңыздар кандай? Балким министрликке сунуштап алдын ала кийинки жылы окууга тапшырам дегендерге бир жыл окутуш керектир тилди, ошол кайсы багытта окугусу келсе. Аким мырза, сиздин да ушул багытта сунуштарыңыздар кандай? Кыскараак айтсаңыздар, Барно айым. Мен ошо маселени көтөрүп чыксак, жаңы окууга тапшыра турган жаш муундар менен тыгыз байланышты иш алып барсак, Өзбекстанга барып туруп ошолорго китеп жагынан, билим жагынан программалар менен тааныштырып, ошолорго заранее алдыныраак программалар менен тааныштырып чыкса, көбүрөөк балдар ошол өтөт деген ойдо да. Аким мырза. Мен ошо биринчи кезекте китеп жеткизиш керек. Биринчи кезек китеп болсо, мисалы, ар бир мектеп класстан жок дегенде 5-6дан өзү окуй турган балдар чыгат да, ошондой кызыккан балдар бар. Анын экинчи жерге талдаган мугалимдердин да көбүнүн немеси, кандай десем, даярдыгы начар. Ошолордун адистигин жогорулатыш керек. Атайын үчүн Кыргызстандан методисттер барса жакшы болот эле да. Жылына бир жолу бар, ошол жерде барып курстарды өтөбү же Ошко жакыныраак Ошко чакырабы. Тыгыз байланыш болуп турганда жакшы болот эле. Азыр ошол байланыш ушу 23 жыл болуп калып, такыр үзүлүп калган, азыр жок. Ушул багыттан бир иштер жүрөбү? Майрамбек мырза, Айдай айым. Убактыбыз аябай аз калды. Кыскараак айтып берсеңиз тоготор жерин. Мамлекеттик деңгээлде көтөрүш керек да, могу эмелер катышканчы Өзбекстан менен, анан Тажикстан менен. Көбүнчө биз айтып атпайбызбы, программалар
айырмаланат да биздикичи. Биздики Кыргызстанда бир программа, Тажикстанда башкача программалар болуп атат да. Демек ушул жогоруда айткандай программалар боюнча алдын алуу окутуп маалымат бериш керек турбайбы? Ошол маалымат бериш керек. Айдай Анан айым. билим берүү министрлиги байланышып ошол министр менен Өзбекстандын министрликтери менен иштеш керек болот. Айдайм. Кыскараак айтсаңыз, анан кайсы жактан көбүрөөк келип окуп атышат? Негизинен бизге Өзбекстандан, Тажикстандан көбүрөөк келип окуйт. Жылына Кытайдан аз болчу, дагы айтып кетчү нерсе бул деген Кытай Эл Республикасынын этникалык кыргыздары бизге окууга тапшыруу үчүн биринчиден келип, алар өздөрү бир жыл бияктан тил үйрөнүшөт. Алардын өздөрүнүн демилгеси болгон ошондой. Быйылкы жылы абдан көп Кытай Эл Республикасынан келгендер. Жылына бир 4-5 эле окуучу келип тапшырса жогорку окуу жайларга, быйыл бир 20га жакын болуп жатат азыркы учурда. Сиздерге чоң рахмат. Биз негизи эле ушу этникалык кыргыздардын маселесине билим берүү, дагы башка жарандык алуу маселелерине дагы кийинки талкууларда кененирээк токтолобуз, дагы сиздерди чакырабыз. Биздин талкууга этникалык билим берүү жана илим министрлигинин баш катчысы Айдай Осмоналиева, эмгек жумуштуулук жана миграция министрлигинин кайрылмандар боюнча иштеген башкармалыктын башчысы Майрамбек Бейшенов, жергеталдык жазуучу Аким Кожоев жана этникалык кайрылман кыргыздардын бириккен кыргыз коомунун президенти Барно Эшаматова катышты. Талкууну мен Канымгүл Элкеева алып бардым. Кийинки эфирден дагы жолукканча жакшы туруңуздар. Кеп кезегин Али өзүңүзгө берейин. Чоң рахмат. Ушуну менен биз таңкы берүүлөрүбүздү жыйынтыктайбыз. Кадырман угарман, түшкү бирде жолукканча саламат туруңуз. Азаттык менен дайыма бирге болуңуз. Так жеткиликтүү өз убагында маалыматтарды алыңыз жана аларга талдоо жүргүзгөн баяндарды дагы бизден уксаңыз болот. Мен сиздер менен коштошом. Сиздер менен Али Токтокунов болдум. Мага кесиптешим Максат Акматжан уулу жардам берди.